Былтыр ачылган Мурас Талас мектебинин карап туугандарыбыз канча деген миллион сомдорду жумшап, эми мынакей ушул Мурас Талас, мынакей ушул мектеби бүгүнкү күндө иштебей жабылып калды. Бул Өркүнбаев Шайлообекти менен кошо биргеликте ушул араб туугандарыбыз менен, ошолордун демилгелери менен ачылды эле. Эми ушул фонд, ушул Мурас Талас жабылып калганы боюнча алардын маалыматы барбы? Бакай атам элине кошкон ушунча байлыгын Бакай атам балдарына пайдаланып берсе, бийликтен ушуну ким чечсе да, ошого кайрылуу жасайт элек. Биринчи эле кайрылабыз биздин аким, андан кийин дагы ким чече алат, ошол чечем дегендердин баарына кайрылуу жасайт. Турган имаратты детский образовательный центр кылып ачып берсе, балдардын ар тараптуу өнүгүүсүнө аябай чоң түрткү болот.